Саламатсыңар, кымбатты окуучулар, кутман күнүңөр менен баарыңарга жакшы күн, жакшы маанай каалайм. Кыргыз тили сабагы бүгүн 5-тен айынын 2-си күнгө шаршемби. Сабактын темасы бир өңчөй мүчөлөрдөгү жалпылагыч сөз. Тема наша сегодня обобщающие слова в однородных член предложений. Сабактын максаты, цель урока. Биринчи максат – бир өңчөй мүчөлөрдөгү жалпылагыч сөз жөнүндө маалымат алабыз. Первая цель наша – получим информацию, обобщающие слова в однородных член предложений. Экинчи максат – байланыштуу кептерди сөз байлыктарды өстүрөбүз. Вторая цель наша – развиваем развитие связи слов и словарный запас. Үчүнчү максат – эл жерди сүйүүгө тарбияланабыз. Третья цель – это учимся любить Родину. Бул биздин сабактын максаты болду. Эми, өтүлгөн темалар боюнча кайталоо жана эске салуу. Это повторение по прошлой теме и вспоминание. Карагыла, чогу иштейбиз, кайталайбыз, эсиңерге түшүргүлө. Бир өңчөй мүчөлөр деп эмнени айтабыз? Что такое однородные члены предложения? Бир өңчөй мүчөлөрдүн кандай түрлөрү бар? Сколько видов однородных член предложений? Бир өңчөй мүчөлөрдүн арасына кандай белги коюлат? Что ставится между однородными членами предложений? Бул грамматика боюнча. Эми текст боюнча кайталайбыз. Теперь по тексту. Арстан, Жолборс, Илбирс эмненин балдары болгон? Это текст, вы знаете, это прошлый текст. Этот текст назывался как «Дети кошки» дегенчи. Теперь вот по тексту мы делаем повторение. Итак, карагыла кыргызча. Арстан, Жолборс, Илбирс эмненин балдары болгон? Чьи дети были? Лев, тигр и рысь. Мышык аларды кантип багып өстүрдү? Как кошка их вырастила? Эмне үчүн мышык коркуп бактын башына чыгып кетти? А почему кошка от страха залезла на дерево? Мышык эмне себептен балдарына талдын башына чыкканды үйрөткөн жок? А почему кошка не учила детей лезть на дерево? Эми жыйынтыктайбыз карагыла. Бул жыйынтык болчу. Бул текстти силер үйдөн иштедиңер. Ошентсе дагы мындай суроо балдар. Карышкырды канча бакса деле токойду карайт. Бул макал кантип которулат? Котордуңар болуш керек. Или орус тилинде айтып коюн, мен которбоймун. Макалды карагыла. Как переводится эта пословица? Карышкырды канча бакса деле токойду карайт. Биз өтүлгөн теманы кайталадык, эсибизге салдык. Эмесе жаңы темага өтөбүз. Жаңы тема бул бир өңчөй мүчөлөрдөгү жалпылагыч сөз. Значит, это обобщающие слова в однородных член предложений. Это наша новая тема. Эми карагыла. Сүйлөмдө бир өңчөй мүчөлөрдү жалпылап турган сөздөр да болот. Бул сөздөр жалпылагыч сөздөр деп аталат. Вместе однородными членами в предложении могут быть и обобщающие слова. Жалпылагыч сөздөр эмесе карагыла, мисал келтирели да? Мисалы. Бизде бардыгы китеп да, дептер да, калемсап да бар. Бул жерде жалпылагыч сөз кайсы? Бул бардыгы.
Демек бардығы жалпылағыч сөз кетепті, дептерді, қалемсапта деген сөздер бұл бір өңчөй мүчөлер. Эми орысшасын «У нас есть все» – и книги, и тетради, и ручки. Здесь обобщающие слова – это «все». А и книги, и тетради, и ручки – это однородные члены предложения. Понятно, балдар? Эмесе қарағыла. Бир өңчөй мүчөлөрдөгү жалпылагыч сөздөр. Жалпылагыч сөздөргө кайсы сөздөр кирет экен? Булар. Бары деген сөз, бардыгы, бардык жерде, алар, ушулар, булар, бары тең. Биз барыбыз, төртө, төртө тең, икө, икөбүз, төмөнкүлөр, эчким, эч качан, эч жерде, эч нерсе. Жана башка сөздөр балдар. Булар жалпылак сөздөр деп аталат. Эми орусча айтканда кандай болсак? И обобщающими словами бывает следующие десек болот экен. Это бары, бардыгы, бардык жерде, алар, ушулар, булар, бары тең, биз барыбыз, төртө, төртө тең, икө, икөбүз, төмөнкүлөр, эч ким, эч качан, эч жерде, эч нерсе и так далее другие. И мисал келтирели, карагыла, мисалы. Асандың қолында китеп та, дептер да. Еш нерсе жоқ болчу. Бұл жерде қызыл бойоқ менен тұрған сөз. Еш нерсе деген сөз. Бұл емнекен жалпылағыш сөз. Алеме китеп та, дептер да бұл бір өңчөй мүчөлер. Демек бір өңчөй мүчөлерді жалпылап тұрған сөз. Еш нерсе бұл жалпылағыш сөз деп аталады. Дагы, жакшы окуган окуучулар булар. Сергей, Айша, Калык десек. Бул жерде Сергей, Айша, Калык деген бир өңчөй мүчөлөрдү жалпылап турган сөз булар. Түшүнүктүү болду балдар? Бул биздин жаңы тема болду. Эмесе сабакты улантабыз. Сабак гөнүгү машыгу иштери боюнча уланат экен. Тогда упражнение балдар көрөлү. И теперь внимательно иштейбиз. Мени менен кошо работайте со мной. Итак, биздин мектепте 9 класстан бишө, 9 А, 9 Б, 9 В, 9 Г, 9 Н класстар бар дейт. Бул жерде Но давайте будем перевод орысчасын. В нашей школе есть из девятых пятеро. Девятый А, девятый Б, девятый Б, девятый Г, девятый Н. Которых по? Эмесе карагыла, мен кыргызча түшүндүрөм эми. Бул жерде 9 А, 9 Б, 9 В, 9 Г, 9 Н кластар. Это однородные члены предложения. А обобщающие слова. Жалпылап турган сөз бул бишө. Кызыл тамга менен басылды. Кийинки сөйлөмгө өттүк. Жай мезгилинде кыргыз жерине чет жерден Америка, Германия, Франциядан туристтер келишет. Которсок. Летом из-за границы дейт. Из Америки, из Германии, из Франции приезжают туристы к нам. Или кыргызской земле. Десек болот да. Эми карагыла, бул жерде Америка, Германиядан, Америкадан, Франциядан деген бул бир өңчөй мүчөлөр. Это однородные словалар. И обобщающие слова это чет жерден из-за границы. Дальше. Кыргызстанда орустар, татарлар, казактар, өзбектер, кыргыздар, дунгандар. Биз бардыгыбыз ынтымакта жашайбыз. Которуп көрөлү. В Кыргызстане русские, татары, казахи, узбеки, кыргызы и дунгане мы все живем дружно или в дружбе. Дружно, да? И бул жерде карагыла.
Орустар, татарлар, казахтар, өзбектер, кыргыздар, дунгандар – это однородные члены предложения, а обобщающие слова – это «биз бардыгбыз». Мы вместе, дейт, да? Чүндікпі? Еттік. Кейінгі сөйлем. Кыргызстан, Өзбекстан, Казахстан, Таджикстан, Түркменстан. Бешеу тең Орто Азиядан орын алған, дейт. Которолу. Кыргызстан, Өзбекстан, Казахстан, Таджикстан, Түркменстан. Все пятеро находятся в Средней Азии. Эми қарағыла. Кыргызстан, Өзбекстан, Казахстан, Таджикстан, Түркменстан – бұл бір өмчө мүчелер, однородные члены предложения. А это бешеу тең, все пятеро деген – бұл обобщающие слова. Бұл жалпылағыч сөз. Түшіндік пе? Андан ары кеттік. Кыргыз жеріндегі қос көлдер бұлар. Ысық көл, Чатыр көл, Сары, Челек, Сом көл дейді. В кыргызской земле красивые озера эти. Ысык-көль, Чатыр-көль, Сары-Челек, Сом-көль деп айтсақ. Бұл жерде Ысык-көль, Чатыр-көль, Сары-Челек, Сом-көль бұл бір өңчөй мүчелер, однородные члены предложения. А бұлар деген эти деп қотордық қо, бұл әмнекен жалпылағыш сөз, это обобщающие слова. Ақырқы сөйлемге келдік. Үй тапшырмасын атқарбаған оқушылар төмен күлер. Бермет, Саша, Дельноза, жана Шакир. Ученики не выполняющие домашнее задание следующие. Бермет, Саша, Дельноза и Шакир. Бұл жерде Бермет, Саша, Дельноза, жана Шакир бұл бір өңчөй мүчелер. Это однородные члены предложения. А обобщает какое слово? Төменкүлер. Следующий деген. Значит, төменкүлер – это обобщающие слова. Вам понятно, балдар? Если понятно, молодцы. Эмесе, үйгө тапшырма алдық. Үйгө тапшырма – это домашнее задание. Да? Үйгө тапшырма – 13-й параграф. 13-й параграф – это находится учебник тачасыңар. Оқу кетеп тачкала. Страница 47 дейт. 47-48. Эки бетті ачасыңар дағы. 13-й параграфты оқуысыңар. Вам понятно, котор босом деле. Значит, прочитаем параграф 13 дейді. Это находится где? В учебнике. 47-48 страницалар. Екінші, бұл 48-й бет 48 страница. Есть 66 упражнение. Там не дейт гүні-гүні біз. Это упражнение мы будем писать в тетрадь. Перепишем. Понятно? И там третье задание. Найдите жалпылағыч сөздерді, обобщающие словаларды табасыңар и подчеркивайте. Вам понятно домашнее задание? А если понятно, азаматсыңар. Бүгінгі тема сілерге түшінікті болды ғой. Егер түшінген болсыңар, барыңарға разычылық. Рахмат барыңарға. Емесе, барыңарға игілік. Көрішкінші.